Мен сүйлөштүм сиз менен. Жылдырайм анaka камерам. Тротуарды базарга айлантып алышкан. Ким айтты ижара берет деп? Бекер турасыздар Бекер бул жерде. турабыз. Бул жер тротуар. Тротуарды бекер турабыз. Мына ушулардын айынан тротуарды жапкандыктан. Элдер мына чоң трасса менен жүрөт. Биякта көрсөтсөңүз, мына Бишкек Ошунан чоң унаалар өтө турган жолдо жүрүшөт элдер мына. Ошо сиздерге ким уруксат берип атат? Ошо рухсат берди. Ким деген ал? Базардын ээсиби мына базар? Мына базардын ээсиби? Базардын ээси сиздердин жериңиздерден акча табып атат алар. Мен айттым го. Ал боюнча иш жүрүп атат деп. Жыйынтыгы жок экен го. Жыйынтык болот. Качан? Сен мага сот эмессиң. Жок. Амансыздарбы көрөрмандар, биз Кочкор Ата шаарындабыз. Бул жер жана Борбордук базары. Бирок базардан бир кызыктуу жагдайды көрдүк да. Бул жакта Бишкек Ош жолу республикалык маанидеги чоң жол. Ал эми бул жер тротуар экен. Тротуар менен кичине жүрсөңүздөр эле тротуарды базарга айлантып алышкан. Бунун ичи базар экен, ичиндегилер базардагылар сыртка чыгып товарларын жайып алышыптыр. Жүргүлө азыр көрөлү эле ичинде кандай болгондорун. Бул жерге жайма базар уюштурулат 4-6 күндөрү. Бул базарга Саламатсыздар беже. Жаштар, биз тартып жүрүп, бул жака ким уруксат берет тротуарга, неме базар жайганга? Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Бул жер тротуар экен да, бул жөө адамдар өтүүчүчү. Бул жерге ким уруксат берет сиздерге сатканга? Артык турук. Мына бул жерден келгенде бул жер сиздикиби, байке? Бул жакка тротуарга турганга ким уруксат берет сиздерге? Кимден уруксат аласыздар? Жок, жооп берип эле койсоңуз. Жок, тартпайлы кой мени. Мен тротуарда турасыздар сиздер. Тартпайлы кой мени. Сиздер Жок, тротуар. айтып тартпайлы Жок, кой. биз сурап атабыз. Эмнеге тротуарда турасыздар? Бул тротуар базардыкы эмес да, турабы? Базаркомдор өздөрү билет, бар иши. Базаркомдор уруксат берип атат. Кимдер уруксат берет бу жерге турганга? Жок, айтып эле койсоңуз, биз сизде айтып атабыз. Ким бирөө уруксат берген үчүн турасыздар да. Өзүңүздөр чыкпайсыздар, же мэрия береби, же базаркомбу? Сәл чоңыраудан. Ол артартта мен. Сага айттым мен. Мен сүйлөштүм сиз менен. Жылдырайм анaka камерам. Мен менен сүйлөшөсүз. Камера меники. Жыланда сен дагы. Бул коомдук жай. Коомдук жайда тарта Мен сага алабыз. да айттым мен. Бул коомдук жайда тарта алабыз биз. Сиз коомдук жайда турасыз. Түшүнүп атасызбы ошону? Жүрүңүз. Мына бул жактан тротуар эле эмес, тротуарда мына чоң жолго чейин чыгып кеткен мына базардын карасаңыздар. Мына ушулардын айынан тротуарды жапкандыктан. Элдер мына чоң трасса менен жүрөт. Биякта көрсөтсөңүз, мына Бишкек Ошунан чоң унаалар өтө турган жолдо жүрүшөт элдер мына. Тротуарды жаап алган элдин баары мына койдой болуп жайылып кеткен чоң трассага. Бул жактагы базарда иштегендерден сурасак, эч ким айтпайт буларга ким уруксат берет, ким кандай турат. Мына пробканы көрүңүздөр. Бүт баары мына тротуарга, 1 чакырымдай жерге тротуарга жайылып туруп алышкан. Ушуну базардын жетекчиси уруксат берип атабы, Кочкор Атанын мэриясы эмнени карап атат анда? Ансыз дагы бул жер жолдун боюнда базар болгон үчүн мына чоң жолдо пробка жаралат. Пробкасы аз келгенсип, мына тротуарды бүт баарын ээлеп базар кылып салышкан. Мына көргүлө, элдин баары ушу тротуар жабык болгон үчүн жөө мына чоң жол менен басып жүрүшөт. Тротуар мейли, тротуардан чыгыптыр деп. Мунулар чоң жолдун боюна эле чыгып кетиптир. Бул жактан чоң унаалар өтөт. Бишкек Ош жолунда чоң трассада. Анан дагы бир жагдай, мынау жол Бишкек Кочкор Ата шаарындагы жол. Былтыр эле ачылган да, Кочкор Ата шаарындагы Бишкек Ош жолунуку. Былтыр эле ачылып, жаңыдан асфальт төшөлгөн болчу. Ал дагы бузулуп, кайра башынан оңдоп салып башташыптыр. Буну дагы айта кетсек болот. Буну балким көрбөй билбей жаткандар болсо, жогору жактагыларды ушуну көрүп коюшсун.
Biz hazır bazardın içinde emas, trotuar menен basıp baratабыз. Bu түшүнбөгөндөр болсо көрсөтүп коелу. Assalamu alaikum, саламатсыздарбы? Бул жактан ижара акысын кимге төлөйсүздөр мына жерде турган үчүн? Аяққа бір аял бар, ошо төлейбиз. Ал аял ким? Аты ким? Өзүнөн барып сүрүштүрүп эле бизде эмес. Ошо нар жакка Сиздер турасыздар, сиздер тротуарда турасыздар да? Тротуарда турса өзүнө мына ичкерге Ким? кирсеңер. Аты ким ошо? Атын билбейбиз. Ичкерге кирип сурайбыз. Эми сиздер тротуарда турасыздар. Биз менен сүйлөшпөстөн ошо ичкерге кирип ошо сүйлөшүп бизге эле дейм. уруксат берген тура жерде, ошон үчүн Атын айтып коюңуз, аты ким? Билбейбиз. Эми сиздер ижара төлөйсүздөр дагы, туурабы? Канча алат силерден? Мен ошо алган адамдарды айтып койгула. Жок, алган. Сиздер тротуарда турасыздар, коомдук жай. Ошо сиздерге ким уруксат берип атат? Ошо уруксат берип атат. Ким деген ал? Базардын ээсиби мына базар? Мына базардын ээсиби? Ошондон барып сурап. Силерге ошол уруксат берет да, ошол жерге тура бергиле, тротуарга туруп сата бергиле деп. Өзүбүз келип турбасак керек. Ошо мен да биз да сиздерди, сиздерге да тиричилик ушу менен өткөрүп, бала чака багып атасыздар. Мына камерасын Сиздер, өчүрүп койгула. Байып неме болбайлычы? Анан бизге кызык да бул тротуарга ким уруксат берип тургузуп коюп атат деп. Силерге кызык болсо кирип сурагыла. Кызык болсо Базар, бизден келип сурабагыла. А сиздер турасыздар да ошол А биз жерде. турабыз. Бизге уруксат берген үчүн турабыз. Ошо базардын ээсиби? Базардын ээсиби, чоңубу мен билбейм, барып сурагыла. Мен айтпайм. Ошо ижара бергениңерди айтып коелу, айтпай кантип Ижара айтпайсыздар? бербейбиз. Ким айтты ижара берет деп? Бекер турасыздар бул Бекер жерде. турабыз. Бул жер тротуар. Тротуарда бекер турабыз. Бул адамдар өтө турган жер, базар эмес. Адамдар өтө турганда тротуарды бошотуп койгонбуз. Мишет берет, бул коомдук жай. Бул коомдук жай. Ооба, мына адамдар жолдо басып атат ошондуктан. Нар жакка айланып өтөр. Нар жак кет. Азырма камераңды алып сындырып таштайм бетиңе чоң. Эми бул жерден биз жана карапайым эл соода кылып тиричилик кылып аткан элди күнөөлөбөйбүз албетте. Алар да соодасын кылып тиричилигин өткөрүп атышат. Аларга күнөө жок. Эми ушуларга ким уруксат берип атат деген маселе да. Бир чекерек жылдырып же башка арырактан жол берсе болот эле да. Бир шаар деген шаардай болуп, мындай элдин тротуары, элдин жолу ошол менен баары өздүгү менен болсо деген эле тилек. Эми булар дагы ушул жерден жумасында 2 жолу чыгып соода кылышат экен, соодасын кылып тиричилигин өткөрө беришсин. Бирок эми арырактан бир места даярдап бербейби булар үчүн анда? Эми булар деле тиричилик деп жүрүшөт да. Ошентип койсо болот да, эми сөзсүз эле ушинтип жапайычылыкка барбаш керек да. Жүрүңүздөр, мына катар баары жабылган. Бул кире турган жолдордон бери жабылыптыр да, эми азыр сүйлөшүп көрөлү, балким. Kolumuzdaki 150. Саламатсыз беже. Салмачык. Соодаңыз жакшыбы? Болуп атабы? Çok. Биз могу тротуарга жайып алыпсыздар, ушул боюнча сурайын дедик эле да. Менен Бул сурабаң бирок. ким уруксат берет сиздерге ошол жерге турганга? Кимге аренда төлөйсүңөрбү бирөөгө? Ошону үчүн оны чоң эже жакшы бап жооп берет десеңиз. Мына чачык кылып турат го. Ал эже тротуарга чыкпаптыр да. Жок, ал Сиздер- деле бизге караштуу да. Сиздер не тротуарда турасыздар да, ошого сурап Видеого коеюн. тапкай эле койгойчу, пожалуйста. Assalamu alaikum майке. Кандайсыз? Жакшысызбы? Соода жакшыбы? Жакшы болуп атат. Бул жактан тротуарга туруп алыпсыздар го сиздер. Бул ким уруксат берет сиздерге? Ким айтат мен тротуарга туруп бергиле деп? Аны билбейт экен, ошо бизге разрешение кылган үчүн туруп атабыз. Ошо ким берет? Мэриядан береби же мына базар, бул жактагы базардын жетекчиси береби? Мен билбесем мени жакын эле келдим да мен. Жок, эми бул жерге турганда милициялар келип деле кубайт. Адатта бул тротуарды Мэриядан келип айтат мен. Ачкыла, жол ачкыла дейт. тротуар, бул жөө адамдар өтө турган жол. Силер ушинтип туруп алып, адамдар чоң трасса менен басып жүрөт. Бул жак Бишкек ош чоң жол экен. Кандай адамдар кандай жол бар? Жок, мындай баскангачы Кандай баскан? жол тосуп алыпсыздар го. Жол турат го. Турат го. Эми тротуар базар эмес да бул жерге карасаңыз. Жок, ким базардын ээси кайсы жерде турат берди? Билем, ким начальник болсо ошолордон сурайсың. Сизден ким алып кетет? Аренда алып кетеби бул жерге турганыңызга? Жөн турабызсың го. Аренда. Ким алып кетет ошол? Алапта ошо ким? Кайерден келишет? Ушул жактан келет. Мен жакында келип билбейт экенмин ким алганычы. Базардын администраты кайсылар? Сиздерге ким кешипти?
базардын администратору ушул жакта турат деген болчу. Базардын булардан ижара акысын алып кеткен. Бирок эшигин ачсак жабык турат, бек турат. Тилекке каршы байланыш алган жокпуз. Кочкор Ата шаарынын бийлиги бар, мэри бар. Кызыгы ал дагы келип, мэриядан 1,5 келип, "Ой, сен ушул жерде тротуар тосуп алдың, элдин жолун тоскоолдук жаратып атасың" деп бирөө дагы келбейт экен. Эми келеби же келсе алар тоготпойбу? Бирок иш жүзүндө монтип ушинтип эле турушат экен да. Ал мэрия эмнени карап атат? Айтса болот эле, "Ой, бул ал ичкери кир же болбосо башка жактан базар кылып берели" деп. Аңга эч ким уруксат бербейт. Бул баягы стихийный торговля. Баягы четверг күнү келет, четверг суббота күнү келет. Бул боюнча айыппулдарды салып атабыз. Айыппулдар 3000 сомдон 5500 сомдон айыппул салабыз. Ошонун карабастан кайра келет. Бирок айыппулдарды салып биз роуд өткөрүп берип атабыз бул боюнча. Канча жолу салгансыздар? Кимдерге салгансыздар? Ошол сода кылгандарга өзүнө. Эми бул жерде ошол аркы жакта базар бар го. Биз базардын ээси бизге уруксат берет. Ошого турганыбызга ижара акысын ошо базардын ээсине беребиз деп атат. Ким деген базардын ээсине? Ошо ичкерисинде базар бар го? Ошонун ичкерисиндеги меме деген кимели базар. Ошол базардын ээсине айыппул салганбыз. Ал боюнча тийиштүү органдарга кайрылганбыз. Чара колдонуу боюнча прокуратурага жазганбыз. Именно ошол ЭДМК базары боюнча. Ал боюнча бизге элдер кайрылып келген, шаар тургундары ошол базарда сода кылган содагерлер келген. Ал боюнча каттар да бергенбиз. Анан чакырып түшүндүрүү иштерин да жүргүзгөн. Бирок жыйынтык жок. Жыйынтык жок. Мындай да, ал жер тротуар, мэрия, муниципалдык жер, сиздерге караштуу жер. Бирок сиздердин жериңиздерден содагерлер айтып атат, базардын администраторуна беребиз, могу жерде турган деп имараттан бери көрсөтүп барсак чабып экен. Ижарага турган үчүн ошо акча беребиз дейт. Ал базардын ээси сиздердин жериңиздерден акча табып атат алар. Буга чара көрүшүнө биринчиден алар адамдардын өтүшүнө тоскоолдук жаратып атат. Экинчиден сиздердин жериңиздерден акча табып атат. Буга каттуураак чара көрсөңүздөр болбойбу? Каттуу чара көргөнбүз. Алар биздин үстүбүздөн сотко берген. Биз ал боюнча соттошконбуз. Тротуарга чыгып алган үчүн да сотко берди. Чыкпагыла десең сотко берди. Биздин кызматкерлер барып ошол жердеги баягы мыйзам сода алгандардын баягы сода алган товарларын машинеге салып жүктөп апарып тазалыкка түшүргөн. Ошондон кийин булар биздин кызматкерлердин үстүнөн арыз берген прокуратурага. Азыр органдар бар, бүт мыйзамсыз нерселерди мындайча айтканда алыңыздар жетпей атыптыр да азыр. Жок, алыбыз жеткен эмес. Азыр бүгүнкү күндө бул боюнча сот иштери болуп атат да. Прокуратура бергенбиз. Бул соттук иш эмес да. Булга чыкпа деп эле сүрүп чыгарып кое турган нерсе да. Тротуар, адам өтө турган жер. Мен сизге айттым, ал боюнча биз барып ошол жерден баягы сода товарларын алып туруп биз тазалык ишканасына апарып түшүрүп салганбыз. Ал боюнча биздин үстүбүздөн арыз жазган. Прокуратура ал боюнча тергеген. Чара колдонгонбуз. Биздин үстүбүздөн тартиптик чара колдонгон. Укук органдарын алып барып эле ал жака чаргызбай койсо болбойбу? Эртең менен жок, булар күнүгө турбайт экен. 4-чү четверг, суббота. Эртең менен аларды укук органдарын сизип ошол жерге тургузуп койсо, бул жерге турбагыла деп тостуруп койсо болот. Мен сизге жооп бердим го. Так. Башка суроолоруңуз болсо бериңиз. Жок, ошол мен сизге жооп болбойбу? Эмнеге? Мен айттым го. Ал боюнча иш жүрүп атат деп. Жыйынтыгы жок экен го. Жыйынтык болот. Качан? Сен мага сот эмессиң, качан жетекчи эмесиң сен мага. Жетек жыйынтык болот деп атасың. Мен качан буйруса болот, жакында. Мен журналист катары сурай алам да. Мен сага жооп бердим. Ошо жыйынтыгы качан болот жакында дегениңиз эми? Жыйынтыгы болот. Качан экени белгисизби? Качан белгисиз, жыйынтык болот жакын арада.